бербейм деп атканда бир жаза калды, бирдеме жазып туруп кол койгумуз деди да. Анан эмнеге кол коюп атам десем, балаңыздын телефонун бербей койду. Ошон үчүн ошого кол койду. Азыркы учурда тиги үчөө сабагандар кайсы жакталар? Азыр бош эле жүрөт деп атышат, билбейбиз каякта экенин. Алар келген да жок, ал бул алмаз эсине келгенче ушул жерде келип жүрүшкөн, алмаз эсине келди дегенден баштап аларды бирден көрө алган жокпуз. Жок, сүйлөшөлүксүздөр алар. Сүйлөшөлүкпүз, ал деген неме деп бул өлүп калса, жанагындай суицид болду деп эле кутулабыз деген, бул эсине келгенде ушулар деген өлтүрүп ошондой планды алып анткени Ошондо айыл өкмөт Самат анан жанагы төрага местный кеңештин Мики деген айыл өкмөттүн врачкасы келип анан үчөөлөп муну ошо суицид кылат деп кордогон мунучу. Эмнеге жиди келип калды анткени бул мама. Мен мунун экөөбүздүн ортобузда айыл өкмөттө бул бир арызым бар болчу да. Анткени мунун прокуратуранын ишин билип, анан ушул бошого арыз жазган. Мыйзам ишин билип калып, мыйзам ишин билип калып, анан коррупцияга каршы деп анан алар сен доклад бергенсиң деп туруп мен ошол жерден неме кылышканда мен бияка келишимдин необходимости жок болчу. Просто мен атайын алып келишкен. Анан жанагындай майрамды уюштурушкан булар мени алдап. Мен ичиришкен. Кыз чакырышын алып ичиришкен. Мен жана өлтүрүп туруп суицид кылып коймок. Суицид деп туруп жаап коймок. Аны мага айткан. Мен президенттик аппаратта таанышым бар. Мен сен суицид кылып туруп жөн эле чыгып кетем суудан кургак деген сөз.